Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз атабыздын фермасына келдик. Бул жакта черный пестр деген породадагы уйлар бар, туугандар, көп баш сандагы жана ошондой эле баары боз. 1 ай, 1 ай, 2 айдын ичинде туй турган, кээ бирөөлөрү 1-2 жумада да туй тургандар. Азыр биз сиздерге биз алып келгенден кийин эле жети отууду аларды азыр көрсөтүп беребиз. Мынакей, туугандар, азыр уйларды саап атат. Келип эле тууган уйлар, бүгүн чоң, өзүңүздөр көргөндөй. Анан бул жактан саагандан кийин ар бир челектерге куюп, мынакей, толо толо сүттөр. Бул жактагы да уйларды саап, азыр торпоктор сарайда экен, азыр сарайдагы торпокторду көрсөтөбүз. Булар келип эле тууган уйлар. Мынакей, туугандар, кичинекей кичинекей торпоктор. Бул жакта азыр бир сарайда төртөө экен, азыр ар жактагы да калгандарын көрсөтөбүз. Суп сулуу торпоктор. А бул местный экен, кара, мына ала була болуп тургандар ошол келген торпоктор экен. Мынакей, туугандар, бул жактагы да торпоктор. Туугандар, уйлар каяктан келет десеңиздер, Новосибирсктен келет. Жана ошондой эле булардын өзгөчөлүктөрү өтө көп сүт берет. Азыр сиздерге желиндерин көрсөтүп беребиз. Уйлар көп, туугандар. Мына бул жакты, ар жакты көрсөтүп кое бер. Уйлар көп, канча баш десеңер, ошончо баш алып келип беребиз, туугандар. Мынакей, туугандар, уйлардын желиндерин көрсөңүздөр болот. Булар 15 литрден 20-25 литрге чейин сүт берет экен. Өзгөчөлүктөрү мына ушунда, туугандар. Туугандар, булар биринчи туут кунажындар экен. Буюрса, жакында дагы туйт, туугандар. Туугандар, бааларын сурай турган болсоңуздар, 130 миңден 170 миңге чейин келип өзүңүздөр тандап алып кетсеңиздер болот. Биздин дарек Ленский айылы. Кененирээк маалымат алыш үчүн төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар. Азыр биз сиздерге тууган уйларды көрсөтөбүз. Мынакей, туугандар, бул ушул тууган уйлардын бири. Мынакей, азыр жатат. Бул жакта кичинекей торпогу. Дагы бир уй эгиз тууган экен, туугандар. Ал ар жакта. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жактагы эмеси, чөбү. Чөбүн да көрсөтүп коеюн. Жаңы тууган, туугандар. Жана ошондой эле бул жактагы уйлардын баары боз. 1 ай, 1 айдын ичинде туй тургандар, кээ бирөөсү 1 жума, 2 жумада да туй турган. Эми ал жагын Алла билүүчү, биз мындай божомол түрүндө гана айта алабыз. Келиңиздер, алыңыздар, туугандар, породасы жакшы, көп сүт бере турган, жакшы карай турган болсоңуздар, буюрса, жакшы мал болуп берет.